Дан өсүмдүктөрүнүн падышасы деп аталган гречканын мекени Индия делинет. Аны болжол менен мындан 4000 жыл мурда Индиянын тоолуу райондорунда жашаган тургундар колдоно башташкан. Ал эми бул дан гречка деп аталып калганынын себеби Орусияга ал Грециядан алынып келгенден улам. Орус дыйкандары аны грек даны деп атап, мындан улам Азия элинде да гречка деген аталышта таркаган деген маалыматтар бар. Ал буудай сыяктуу себилип комбайн менен жыйналат. Күнүмдүк жашоосунда айрым кожойкелер гречканы күрүчтөн кем эмес колдонуп келишет. Анын тоюмдуу, даамлуу касиеттеринен сырткары да ден соолукка пайдасы чоң. Айта кетсек, гречканын курамындагы кальций сөөктөрдүн, тырмактын, чачтын бекемделүүсүнө шарт түзсө, кан басымдын деңгээлин калий витамини теңдеп турат. Мындан тышкары, гречка жүрөк, кан тамыр ооруларын алдын алууга да мыкты жардамчы. Ашказан, ичегилердин иштөөсүн жакшыртат жана дагы боорду тазалоочу касиетке ээ. Ошол менен бирге эле жөтөлдү басаңдатат. Анан сырткары бул чындарды чындайт. Башка дан өсүмдүктөрүнө салыштырмалуу гречкада аз углевод болгондуктан ал кан диабетинен жана семирүүдөн сактайт. Мындан улам арыктоо үчүн айтылуу гречка диетасын кармагандар аз эмес. Гречка боткосун 2 жума жесеңиз 10 килограммга чейин салмак таштаса болот. Эгер сиз гречканы жегенде маанайыңыз чөгүп, табитиңиз жоголуп баратканын же көзүңүз караңгыла баштаганын байкасаңыз, андагы йогуртту же сиз каалаган мөмө жемишти кошуп алсаңыз болот. Кайталай кетсек, мындай диетаны 2 жума гана колдонуу кажет. Андан көп убакыт созулса иммунитетти төмөндөтүп жиберет. Гречканы сатып алууда да бир нече факторлорго көңүл буруңуз. Мисалы өңүнө. Сатып алууда боз тарткан гречканы алыңыз. Анткени кызыл өңдүсү жогорку температурадагы иштетилүүдөн өтүп чыккандыгынан кабар берет. Ал эми мындай иштетилүүдөн өткөн дандын пайдалуу касиеттери алда канча азаят. Гречка аял заты үчүн косметикалык каражат. Бетиңизди витаминдер менен камсыз кыламын десеңиз, төмөндөгүдөй маска жасасаңыз болот. Ал үчүн 2-3 кашык гречка унун өсүмдүк майы менен аралаштырып, ботко жасап алабыз да, аны териге жаап 5-10 мүнөткө кармоо керек. Андан соң бетти жылуу суу менен жууп коюу зарыл. Ал эми майлуу бетке маска жасайм десеңиз, жогорудагы эле кошулмалар керектелет. Бирок майдын ордуна айран кошуу керек. Бул дан өсүмдүгү менен бетиңизди витамин менен гана азыктандырбастан суюк, алсыз чачтарга да пайдасы зор. Ал үчүн бир дана жумурткага 4-5 аш кашык гречка унун жана бир аз лимон ширесин кошуп, ботко даярдап алуу керек. Аны чачка тегиз түйгөп, 30 мүнөт целлофан менен байлап кармаган соң шампунь менен жууп салуу керек. Баарынан да кызыгы, гречка менен тамак даярдап, бетке, чачка маска жасап гана тең болбостон, анын жардамы менен үйдөгү анча-мынча буюмдарыңызга көрк кошуп койсоңуз болот. Мисалга күзгүн алсак, алгач күзгүнүн тегерегине 3 катар кылып скотч жармаштырабыз. Ортодогу катарда 2 тараптуу скотч болушу шарт. Гречканы алып, ортоңку катардагы 2 тараптуу скотчтун үстүнө калың кылып сээп, аны тыгыз кылып жайгаштырып алабыз. Баары тегиз жайгашкандан кийин 2 капталындагы скотчту алып салып, гречканын үстүнө жылтыратылган спрей сээп алтын түс беребиз. Эгер табитиңиз тартып жатса, жылтыраган гречканын тегерегине ар түркүн шуруларды жармаштырып койсоңуз, күзгүңүз өзгөчөлүк ээ болуп калат.